Салтка айланган бул биздин үй бүлөнүн жыл сайын берилүүчү апалар үчүн бул күнү да, өзгөчө күн. Жигит эр жеткенде элине кызмат кылгандан артык урмат болбойт деп ойлойм. Биз үчүн сиздердин батаңыздар баа жеткис. Өсөр жигит өз элинен бата алат дейт. Сиздер батаңыздарды берип турсаңыздар, дубаңыздарды кылып турсаңыздар, биздин өлкө, область, жалпы район, ар бир айыл өнүгөт деп ишенем. Энелер, карындаштар, айымдар, куттуу болсун жаз майрамы мартыңар! Көтөрүлүп маанайыңар жаркысын, жаз айында ачылгандай жарпыңар. Кызыл Адыр айылындагы Алтай ресторанында жеке ишкер Кудукеев Мейдар тарабынан 2023-жылдын 7-март күнү саламаттык сактоо, билим берүү жана мамлекеттик кызмат чөйрөсүндө үзүрлүү эмгектенип, учурда ардактуу эс алуудагы апаларга жана баатыр энелерге сый тамак берилип, белектер тапшырылды. Иш чарага Кара Буура райондук мамлекеттик администрация башчысы аким Сагынбаев Бектур Абдыразакович жана эл өкмөт башчылары катышып, апаларды 8-март айымдардын эл аралык күнү менен куттукташып, гүл тартуулашса, иш чаранын демилгечиси жана уюштуруучусу Кудукеев Медер тарабынан энелердин майрамын утурлай 250 апанын башына ак жоолук салып, ак батасын алды. Майрамдык иш чара Кара Буура райондук маданият бөлүмүнүн кызматкерлери жана райондук балдарга билим берүү борбору тарабынан даярдалган концерттик программа менен коштолуп, 8-март айымдардын эл аралык күнүнүн урматына иш чарага уюштуруучулар тарабынан Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Анара Мадия чакырылып, майрамдык иш чара жогорку деңгээлде өткөрүлдү. Аталган майрамдык иш чаранын негизги максаты саламаттык сактоо жана билим берүү, мамлекеттик кызмат чөйрөсүндө үзүлүү эмгектенген апаларга жана район аймагыбыздагы баатыр энелерге сый көргөзүп, алардын ак батасын алуу болуп саналат. Жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эр көгөрөт деген сыңары аталган иш чара 2022-жылдан тартып жеке ишкер Кудукеев тарабынан уюштурулуп, апалардын ыраазычылыгына татып, ак баталарына ээ болуп келүүдө. Медет, айланайын, ишиң ийгиликтүү болсун. Ошо күчүң менен тең арык, тең кары. Эч жамандык болбосун, ырыскылуу насиптүү бол. Кызыл жылоон жүргөн жерде ушу нече кишинин буту келип даам түшүп атыр. Дайым жакшылык болсун. Оомин, айланайын. Жакшылык болсун, айланайын.